Жайыл Батырдын эстелигине Жайыл ата коомун мүчөлөрү Жайыл Батырдын Үсөн теке урустан урпактары келип бүгүн мал союп Куран окутуп таазим этип келип отурат. Жылда 3 жылдан бери Асан атанын урпактары келишет. Быйыл Үсөн ата менен теке Батырдын урпактары келип отурат. Жана ошондой эле өзү жалгыз мындан бир 4 жыл мурун Намат Байкедагы мал союп үй бүлөсү менен келип Куран окутуп таазим этип бат алып кеткен. Бүгүнкү майрамыңыздар менен ата бабаларыбыздын бүгүн президенттин жарлыгы менен 78 майрам болуп майрамдалып атат. Арбактар ыраазы болсун, баарыңыздарды майрамыңыздар менен ушул жерибизди сактап канын төккөн ата бабаларыбызга ошондой эле Жайыл Батырдын өмүрлүк жары Темиржан энеге да таазим этип отурабыз. Анткени ушул турган жерибизди дагы 13 жашар баладан өйдө Темиржан эне келиндер менен колдо курал алып ушул жерибизди сактап келген. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен гүл коюу аземи бүттү. Эмки программада Жайыл Батырдын музейи менен, тарыхы менен таанышуу, музейге таазим этүү. Баарыңыздарга рахмат. Азыркы сөздү Жайыл Батырдын теке урусунан Намат Байкеге, Сегизбаев Намат Байкеге сөз берип коеюн. Жанына барып эле. Урматтуу туугандар, бүгүн 7-8 ноябрь тарых ата бабаларды эскерүү күнү. Мына биз да өзүбүздүн атабыз Жайыл Батырды эскерип келип отурабыз. Кичине тарыхка отурган биз үйгөнүбүз жок. Мына менин 8 адам болот Жайыл. Биздики Солтого чейин баарын билебиз. Ошонун ичинде мына Жайылдын текесинин Үсөндан келип отурабыз. Айланайында үйүбүз бар экен, Алтендегиз бар экен, Жейтартабыз бар экен. Андан тиги Солтого чейин. Андан башка да биздин Солто туугандарыбыз көп. Ошонун ичинде биздин өзүбүздүн атабыз Жайыл Батыр болгон. Мына ошонун эстелиги туруп, 300 жылдыгы болду. Андан кийин андан бери канча жыл өтүп кетти, эскерип келип атабыз. Эми ошол эң активдүү көргөзөтүн көп. Мен фамилияларын айтпай эле коеюн. Мына кийинки эсте мына жанында турат Салмор Байкеге. Кандай гана ушу Үсөн тугуму азыраак болсо да бүт активный катышып баардык жерде көргөзүп жүрөт. Өзүнүн жардамында, эми намыскөйлүгүндө мына ушундай балдар менен биздин ата-аналарыбыз. Мына ошондой эле Жайыл коомунун төрагасы болуп Руслан иштеп жүрдү канча жылдан бери. Бул да ошо баардык ошо элди жерде канча Жайыл балдар бар, ошо баарын башын бириктирип мына 30-сында Жайыл районуну Калин район, Жайыл районуна 30 жылдыгын өткөрдүк. Мына жакында эле тиги Меркеге барып, Жогош Батыр менен жашына карабай дос болгон экен Жайыл атабыз. Анын эстелигине барып, кошумчабызды кошуп, ат чабышына күбө болуп, конференциясына күбө болуп келдик. Мен ойлойм, мындан ары самый главный балдар билишибиз керек. Эми канча бир 40-50 миллиондогон элдер родинасы жок, флагы жок.
bir sağa qaraganda Kırgızstandın plajı da barlığı da var. Ошонун içinde mına Cahil'in ballarının atasını estelip turgan. Mına onun içinde de emettir. Mına Cahil'in balları ıntımaklı. Cahil Batır rayonunun adını koyu alıştı. 300'lük götürüp yakar. Yana başka maharekelerde tezile ıntımaklı olman çok ısınday daim ettir. Başka soktan ballarının